Қатырылған нандын пайдасы жана зыяны. Дүкөндөрдө сатылган қатырылган нандын курамына көптөгөн татымал жана башка кошумчалар кошулгандыктан алардын пайдалуулугу шек жаратат. Ал эми қатырылган нан жеңил болгондуктан өлчөмүн билбей эле жей беребиз. Бул учурда ичегилерге күч келтирип алышыбыз ыктымал. Эскертүү: 12 эли ичегиси ооругандар жана ашказанда жарасы барлар таруудан жасалган қатырылган нанды гана аз-аздан жесе болот. Пайдасы: клетчаткага бай, Б тобундагы витаминдер көп. Калий, магний, натрий, кальций, темир, фосфор сыяктуу микроэлементтер бар. Курамында углевод көп болгондуктан ашказанга бат сиңет. Ошондуктан диетологдор карыган адамдардын рационуна қатырылган нан кошууну сунушташат. Ошондой эле тамак ашка ууланганда же башка операциядан кийин күчтүү эмес, бирок пайдасы көп деп қатырылган нан берилет. Арыктагысы келген адамдарга да бул азык сунушталат. Жакшысы кара буудай унунан жасалган катыраак нан жеңиз. Ал эми қатырылган нанды жасоодо буудай, кара буудай, таруу, гречка же башка дандын унунан алгач нан жасайбыз. Нанды 4 бурчтук, 3 бурчтук, тегерек же башка каалаган формада кесебиз. Электр машинеде эң төмөнкү температурада кактап бышырып алабыз. Күн тийип турганда кагазга же жыгач тактайга жайып кургатып алсаңыз да болот. Көмөч казанга кичинекей май куюп, ысыганда тууралган нанды, туз, мурч кошуп аралаштырасыз. Аягында майда тууралган сарымсак кошуп койсоңуз да болот.